Беш нерсе, беш сыпат, беш мүнөз эгерде эркекте болсо, жакшы көрүнүштө көрүнөт, ал эми аялда болсо, жаман көрүнүштө көрүнөт. Алардын эң эле биринчиси — берешендик. Ашыкча берешендик эркекте болсо, кооз, жакшы көрүнөт экен, ал эми аялда болсо, жакшы көрүнбөйт экен. Себеби аял ашыкча берип ташташы мүмкүн экен. Вал ихтилат, аралашкандык. Эркектин эл менен аралашып, эл менен бирге жүрүп, ар дайым ушундай эл менен аралашып жүргөндүгү эң сонун көрүнүш экен. Ал эми аялдын ушинтип эркек сыяктуу өтө көп аралашкандыгы жакшы эмес экен. Андан кийинкиси — ачыктык. Болгон мамиледе, сүйлөгөн сөздө ашыкча эле ачыктык эркек адамга жарашат экен. Ар бир нерсени ачык ачык, орду ордунда, кенен, жакшы, уялбастан айткандык. Ал эми аял затына уялчактык, бир аз өзүнү кармап тургандык көбүрөөк жарашат экен. Төртүнчүсү — аззухд. Бул дүйнөдөгү жылтырак нерселерден, кооздуктардан бир аз өзүн тартып тургандык эркек адамга жарашат экен, ал эми аялдарга жакшы болбой калат экен. Бешинчиси — кийген кийимде, жеген ичкен тамакта бир аз өзүнү тартып тургандык эркектерге жарашат экен, ал эми аялдарда жакшы эмес экен. Алла Таалам баарыбызды эркектерде жакшы болгон сыпаттарды өзүбүзгө алдырып жана үй бүлөбүздө, бала чакабызда, аялыбызда болгон ушул кээ бирки жакшы эмес сыпаттарды Алла Таалам өзү алыстаткан болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.